Дарите женщинам цветы без повода и без причины, ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун Бишкек шаарындагы кеңсесинде 8-март аялдардын эл аралык күнүнө карата майрамдык иш чара өттү. Бийик тоолук шартта алтын казып алуу менен алектенген Кумтөр ишканасында айымдар өндүрүш процессинде да, кеңседе да эркектерден кем калышпай үзүрлүү эмгектенип келе жатышат. Алардын кесипкөйлүгү, туруктуулугу жана ишке берилгендиги ишкананын өндүрүштүк жогорку көрсөткүчтөргө жетишүүсүнө маанилүү салым кошууда. Бул күнү Кумтөрдүн мырзалары айымдарды куттуктап, чакан концерттик программа менен майрамдык маанай, шаңдуу атмосфера тартуулашты. Майрамыңыздар менен, ардактуу айымдар! Сиздерге бакыт, ийгилик, жаркыраган маанай каалайбыз. Биз сиздерди ар дайым баалайбыз, сыйлайбыз жана терең урматтайбыз.